Мен Өзбеков Чубак Асанбекович, Ак Дөө айыл аймагынын тургуну болом. Төраганын жардамы менен, кудай буюрса, көп иштер болду да бул жерде. Биринчиден, бизде абадан көйгөйлүү маселе болуп, ФАП чечилбей келатат. Анткени мурунку ФАП отурган жер ал садик болчу да, айыл өкмөттүн садиги болчу. Анан ар кез балдар бала бакчасына балдар көп болгонунан садик ачылган. Анан ФАП жылаарына билбей, анан ошол Дастан Артисбековичке кайрылып, бир келип, бизге ушул жерге типовой проектте ФАП салып берди. Айылга кантип ыраазы болбосун? Ошо айылга бир кооз таш келсе дагы да, ошо болгондо баягы эл экенбиз да, ошо бирөөнүн мээнетин кылбай, кылган ишке сын көп болуп, анан мындай андай экен деп. А так эми өзүнүн колунан келбегендер көп айта берет. Анан кылган ишти кылды деп айтыш керек. Алла ыраазы болсун, биз абадан рахматыбыз. Өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан, ушу өзүм ушу колдоп жүргөн Дастан Артисбековичти кишилердин атынан ыраазычылык билгизебиз да.